23 bölüm. Теңир Исраил уулдарын туш тараптагы бардык душмандарынан куткарып, тынчтандыргандан кийин көп мезгил өттү. Жашия абдан каарып калды. Жашия Исраилдин бүт жамаатын, алардын аксакалдарын, башчыларын, башкаруучуларын, көзөмөлдөөчүлөрүн чакыртып аларга мындай деди: Мен каарып калдым. Кудай Теңириңер ушул турган элдерди силердин алдыңарда эмне кылганын өз көзүңөр менен көрдүңөр. Анткени Кудай Теңириңер силер үчүн өзү салгылашты. Мен Иордандан батыштагы Улуу деңизге чейинки элдердин бардыгын кырып, калган элди силердин укум тукумуңарга өкчөмө таш боюнча бөлүп бердим. Кудай Теңириңер силерге айткандай, алардын жерлерин мурастап калышыңар үчүн Кудай Теңириңер өзү аларды алдыңардан кууп чыгып, силердин көз алдыңарда жок кылат. Ошондуктан Мусанын мыйзам китебинде жазылгандардын бардыгын так сактап, так аткарууга аракет кылгыла. Андан оңго да солго да бурулбагыла. Араңарда калып калган элдер менен байланышпагыла. Алардын кудайларын эскербегиле. Аттарын атабагыла, аларга кызмат кылбагыла. Табынбагыла. Бирок бүгүнкү күнгө чейин жабышып келгениңердей Кудай Теңириңерге жабышкыла. Теңир көп сандаган күчтүү элдерди силердин алдыңардан кууп чыкты. Бүгүнкү күнгө чейин силерге эч ким туруштук бере алган жок. Бирөөңөр эле миңди кубалайсыңар, анткени Кудай Теңириңер өзү айткандай силер үчүн өзү күрөшүп жатат. Ошондуктан Кудай Теңириңерди бүт күчүңөр менен сүйүүгө аракет кылгыла. Эгерде силер Теңирден баш тартып, араңарда калган бул элдер менен катышып, кыз алышып, кыз беришип, силер аларга, алар силерге келе турган болсо, анда билип койгула, Кудай Теңириңер бул элдерди араңардан кууп чыкпайт. Алар силерге жайылган тор, мойнуңарга салынган сыйыртмак болот. Кудай Теңириңер берген берекелүү бул жерде силер кырылып калмайынча, алар жонуңарга камчы, көзүңөргө тикенек болот. Жарык дүйнө менен коштошорума аз калды. Силер жөнүндө Кудай Теңириңер айткан бардык жакшы сөздөрдүн бири да аткарылбай калбаганын бүт жүрөгүңөр, жан дилиңер менен таанып билгиле. Бардыгы силер үчүн жүзөгө ашты, бир да сөз аткарылбай калган жок. Бирок Кудай Теңириңер силерге айткан бардык жакшы сөздөрүн кандай аткарып келсе, бардык жаман сөздөрүн да Кудай Теңириңер берген берекелүү бул жерде силерди жок кылмайынча ошондой аткарат. Эгерде Кудай Теңириңердин силер менен түзгөн келишимин бузуп, башка кудайларга кызмат кылып, аларга табынып кетсеңер, анда Теңир силерге каарданат. Силер Теңир берген бул берекелүү жерде бат эле кырылып жок болосуңар. 3 бөлүм. Петр менен Жакан сыйынуу убагында күндүзгү саат 3-тө ибадатканага кирип бара жатышкан. Туубасы аксак бир адам бар эле. Ибадатканага кирип бара жаткандардан кайыр сурасым деп аны күн сайын көтөрүп келишип, ибадаткананын кооз эшик деп аталган эшигинин алдына отургузуп коюшчу. Ал ибадатканага кирип бара жаткан Петр менен Жаканды көрүп, алардан кайыр сурады. Петр менен Жакан ага көңүл коюп карашты. Анан Петр ага: "Бизди карачы" деди. Ал адам алардан бир нерсе алам деген үмүт менен аларды тиктеп калды. Бирок Петр ага: "Менде алтын күмүш жок, бирок эмнем бар болсо, ошону сага беремин. Назареттик Иса Машаяктын атынан буйрук кыламын, ордуңан туруп бас" деди. Анан аны оң колунан алып, ордунан турууга жардам берди. Ошол учурда анын таманы менен тизелерине күч кирди. Ал ордунан ыргып туруп баса баштады. Секирип, Кудайды даңктап, алар менен бирге ибадатканага кирди. Бүт эл анын басып жүргөнүн жана Кудайды даңктап жатканын көрдү. Алар анын ибадаткананын кооз эшик деп аталган эшигинин алдында кайыр сурап отурган адам экендигин таанышты. Анын басып жүргөнүн көрүшкөндө үрөйлөрү учуп, аябай таң калышты. Айыгып калган бул аксак киши Петр менен Жакандын жанынан кетпегендиктен айран таң калган бүт эл алардын жанына Сулаймандын үйү деп аталган кире бериш бөлмөгө тез эле чогулуп калды. Петр муну көргөндө элге кайрылып мындай деди: "Исраил эркектери, буга эмне таң калып жатасыңар? Биз аны өзүбүздүн күчүбүз же такыбаалыгыбыз менен бастыргансып, бизди эмне карайсыңар? Ибраимдин, Исхактын жана Жакыптын Кудайы, ата-бабаларыбыздын Кудайы өзүнүн уулу Исаны даңктады. Силер аны душмандын колуна салып бердиңер. Пилат аны бошотмокчу болгондо, силер андан Пилаттын алдында баш тарттыңар. Силер ыйык жана адил адамдан баш тарттыңар да киши өлтүргүчтү бошотуп берүүнү талап кылдыңар. Ал эми өмүр башчысын өлтүрдүңөр. Бирок аны Кудай тирилтти. Анын тирилгенине биз күбөбүз. Өзүнө болгон ишеним үчүн ал силер көрүп жана таанып турган бул адамга күч берди. Ал берген ишеним менен баарыңардын көз алдыңарда бул адам оорусунан айыкты. Агайын туугандар, силер да башчыларыңар да ал ишти билбестиктен кылганыңарды билем. Кудай болсо өзүнүн бардык пайгамбарлар аркылуу Машаяктын азап тартаары жөнүндө алдын ала кандай айтса, ошондой ишке ашырды. Ошондуктан күнөөлөрүңөрдүн кечирилиши үчүн тобо кылгыла, Кудайга кайрылгыла.
Ошондо силерге Теңирден кубанычтуу мезгилдер келет. Ал силерге алдын ала дайындалган Иса Машаякты жиберет. Кудай байыркы замандардан бери өзүнүн бардык ыйык пайгамбарлары аркылуу эмнени айтып келе жатса, ошонун баары аткарылганга чейин асман аны кабыл алышы керек эле. Муса ата-бабаларыбызга мындай деген: Кудай Теңириңер силерге бир туугандарыңардын ичинен мен сыяктуу бир пайгамбарды чыгарат. Анын силерге айткандарынын баарын уккула. Ал пайгамбарды укпаган ар бир адам эл арасынан жок кылынат. Бүт пайгамбарлар, Шамуэл пайгамбар жана андан кийинки пайгамбарлар, алардын кимиси гана сүйлөбөсүн, бардыгы бул күндөр жөнүндө алдын ала айтышкан. Силер пайгамбарлардын уулдарысыңар жана келишимдин мурасчыларысыңар. Анткени Кудай Ибрайым пайгамбарга жер үстүндөгү бардык элдер сенин тукумуң аркылуу баталат деп силердин ата-бабаларыңар менен келишим түзгөн. Кудай ар бириңерди жаман иштериңерден буруп силерге бата бериш үчүн өзүнүн уулу Исаны тирилтип, аны биринчи силерге жиберди. 12 бөлүм. Теңир, эгерде мен сени менен соттошо турган болсом, сен адилет болуп чыгасың. Ошондой болсо да, мен сени менен адилеттүүлүк тууралуу сүйлөшөм. Эмне үчүн мыйзамсыздардын жолу ийгиликтүү, эмне үчүн ишенимсиз адамдардын баары жыргап жашашат? Аларды сен отургуздуң. Алар тамыр жайып, өсүп, мөмө берип жатышат. Сен алардын оозуна жакынсың, бирок алардын жүрөгүнөн алыссың. Мени болсо Теңир сен билесиң. Мени көрүп турасың, жүрөгүм сага карата кандай экенин сынап турасың. Аларды койдой союуга бөлүп, өлө турган күнүнө даярда. Жер качанкыга чейин кайгыра берет. Талаадагы чөптөр качанкыга чейин куурай берет. Анын тургундарынын мыйзамсыздыгынан жаныбарлар менен канаттуулар кырылып жатат. Анткени алар ал биздин эмне болорубузду көрбөйт дешет. Сен жөө жүргөндөр менен чуркаганда алар сени чарчаткан болсо, анан кантип сен аттар менен жарышка чыгасың? Эгерде сен тынч өлкөдө коопсуз жашаган болсоң, анда Иордан дарыясы ташыганда эмне кыласың? Анткени сенин бир туугандарың да, атаңдын үйү да, алар да сага ишенимсиздик кылып жатышат. Алар сенин артыңдан катуу кыйкырып жатышат. Сага жакшы сүйлөшсө да, аларга ишенбегин. Мен өз үйүмдү таштадым, өз энчимди таштадым. Менин жанымдын эң жакшы көргөнүн душмандарынын колуна бердим. Өз энчим мен үчүн токойдогу арстандай болуп калды. Ал мага үнүн көтөрдү, ошон үчүн мен аны жек көрүп калдым. Өз энчим мен үчүн башка жырткыч куштар ар тараптан кол салган кооз куштай болуп калды. Келгиле, бүт талаа жырткычтары чогулгула, аны жеш үчүн келгиле. Көп койчулар менин жүзүмдүгүмдү бузуп салышты. Буттары менен менин жеримди тебелеп салышты. Менин жакшы көргөн жеримди ээн талаага айландырышты. Аны чөлгө айландырышты. Ал ээн калып менин алдымда ыйлап жатат. Бардык жер ээн калды, анткени бир да адам муну жүрөгүнө кабыл алган жок. Чөлдөгү тоолордун бардыгына кыйратуучулар келишти. Анткени Теңирдин кылычы жердин бир кыйырынан экинчи кыйырына чейин кыйратып жатат. Эч бир тирүү жанга тынчтык жок. Алар буудай айдашты, бирок тикенек оруп алышты. Кыйналышты, бирок эч кандай пайда табышкан жок. Өзүңөрдүн ишиңердин жемишинен, Теңирдин жалындаган каарынан уялгыла. Теңир мындай дейт: өз элим Исраилга мураска берген энчиге кол салган бардык каардуу кошуналарымды мен өз жеринен бүркүп чыгарам. Жүйүттү да алардын арасынан бүркүп чыгарам. Бирок мен аларды бүркүп чыгаргандан кийин аларга кайрадан ырайым кылып, ар бирин өз энчисине, ар бирин өз өлкөсүнө кайра алып келем. Эгерде алар менин элиме Баалдын ысымы менен убада бергенди үйрөткөндөй, менин ысымым менен Теңир тирүү деп убада бериш үчүн менин элимдин жолдорун үйрөнүшсө, анда менин элимдин арасына киришет. Эгерде тил алышпаса, анда мен ал элди түп тамыры менен жок кылам. Таптакыр тукум курут кылам, дейт Теңир. 26 бөлүм. Бул сөздөрдү айткандан кийин Иса шакирттерине мындай деди: 2 күндөн кийин Пасах майрамы болорун билесиңер. Адам уулун айкаш жыгачка кадаш үчүн адамдардын колуна салып беришет. Ошол убакта башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдар Каяпа деген башкы ыйык кызматчынын үйүнө чогулуп, Исаны амал көйлүк менен колго түшүрүп өлтүрүү жөнүндө кеңешишти. Бирок алар эл козголоң чыгарбаш үчүн муну майрам күндөрү ишке ашырууга болбойт дешти. Иса Битаниядагы пес оорлуу Шимондун үйүндө эле бир аял айне киришке кымбат баалуу жыпар жыттуу май алып келип, дасторкондо отурган Исанын башына куйду. Шакирттери муну көргөндө, мындай ысырапчылыктын эмне кереги бар? Муну кымбат баада сатып, акчасын жакырларга таратып берсе болот эле да, деп нааразы болушту.
Иса муну билип аларга мындай деди: эмнеге аялды оңтойсуздандырып жатасыңар? Ал мен үчүн жакшы иш кылды. Анткени мен силер менен дайыма эле боло бербейм. Жардылар болсо дайыма жаныңарда болот. Жипаржыттуу майды денеме куюу менен ал мени көргө коюуга даярдады. Силерге чындыкты айтып коеюн, бул жакшы кабар дүйнөнүн кайсы гана жеринде таратылбасын, бул аял эске алынып, анын кылганы жөнүндө да айтылат. Ошондо 12 шакирттин бири Жүйүт Искариот башкы ыйык кызмат кылуучуларга барып, аны колуңарга салып берсем, мага эмне бересиңер деди. Алар ага 30 күмүш тыйын сунуш кылышты. Ошол убакыттан тартып Жүйүт Исаны алардын колуна салып берүү үчүн ыңгайлуу учурду күтүп жүрдү. Ачыткысыз нан майрамынын биринчи күнү шакирттер Исанын жанына келип, пасах тамагын сага кайсы жерге даярдап берүүбүздү каалайсың деп сурашты. Иса аларга мындай деди: шаардагы баланчаныкына баргыла да, устат мындай дейт дегиле: менин убактым келип калды, шакирттерим менен чогуу сеникинде пасах майрамын өткөрөм. Шакирттер Иса буйругандай кылып пасах тамагын даярдашты. Кеч киргенде Иса 12 шакирти менен дасторконго отурду. Тамак ичип отурушканда Иса аларга: силерге чындыкты айтып коеюн, араңардан бирөө мага чыккынчылык кылат деди. Буга аябай капа болгон алардын ар бири: мен эмесминби Теңир деп сурай баштады. Иса аларга: мени менен бирге табакка колун салган адам мага чыккынчылык кылат деп жооп берди. Дейинкиси адам уулу жөнүндө ыйык жазууда кандай жазылса, ошондой болуп жатат. Бирок адам уулуна чыккынчылык кылган адамга кайгы, ал адам төрөлбөй эле койсо жакшы болмок. Ошондо чыккынчылык кылган Жүйүт да: мен эмесминби устат деп сурады. Исага: өзүң айтып жатасың деди. Тамак ичип отурушканда Иса нан алып Кудайга ыраазычылык билдирди. Андан кийин нанды сындырып шакирттерине берип жатып: алгыла, жегиле, бул менин денем деди. Анан чөйчөктү алып Кудайга ыраазычылык билдирди да аны шакирттерине узатып жатып мындай деди: баарыңар мындан ичкиле. Анткени бул көптөрдүн күнөөлөрүнүн кечирилиши үчүн төгүлүп, жаңы келишимди беките турган менин каным. Силерге айтып коеюн, атамдын падышачылыгында силер менен жаңы шарап ичер күн келгенге чейин мен мындан ары жүзүм ширесинен ичпейм. Кудайды даңктап ырдашкандан кийин алар Зайтун тоосуна жөнөштү. Ошондо Иса шакирттерине мындай деди: ушул түнү баарыңар менден шектенесиңер. Анткени ыйык жазууда: койчуну жок кылам, ошондо койлор туш-тушка чачырап кетет деп жазылган. Бирок мен тирилгенден кийин силерди Галилеядан тосуп алам. Петрага: баары сенден шектениште да, мен эч качан шектенбейм деди. Исага мындай деди: сага чындыкты айтып коеюн, ушул түнү корооз кыйкырганга чейин сен менден 3 ирет баш тартасың. Петрага: сени менен бирге өлүшүм керек болсо да, мен сенден баш тартпайм деди. Ушундай сөздөрдү башка шакирттер да айтышты. Анан Иса шакирттери менен Гетсемани деген жерге келип, аларга: мен тигил жакка барып сыйынып келгиче ушул жерде отура тургула деди. Ал Петр менен Зебедейдин 2 уулун жанына ээрчитип алды. Анын көңүлү чөгүп, жаны кейип турду. Иса аларга: жаным аябай кыйналып турат. Бул жерде калып, мени менен бирге сергек болгула деди. Анан ал бир аз нарыраак барып, жүз төмөндөп жыгылып сыйына баштады. Ата, мүмкүн болсо ушул чөйчөк менин жанымдан кыя өтүп кетсинчи. Бирок мен каалагандай эмес, сен каалагандай болсун. Кайтып келип шакирттеринин уктап жатканын көрдү да Петрге мындай деди: жата калса 1 саат мени менен бирге сергек болуп тура албадыңарбы? Азгырылып кетпеш үчүн сергек болгула жана сыйынгыла, анткени рух сергек, дене алсыз. Анан четке чыгып дагы сыйынды. Ата, бул чөйчөктүн менден кыя өтүп кетиши мүмкүн эмес болсо, эгерде мен андан ичишим керек болсо, анда сен каалагандай болсун. Кайтып келип, алардын кайра уктап калганын көрдү, анткени аларды уйку басып жаткан эле. Нарыраак барып, ошол эле сөздөрдү айтып, 3-чү ирет сыйынды. Анан шакирттеринин жанына келип мындай деди: силер дагы эле уктап эс алып жатасыңарбы? Мына убакыт келип калды. Адам уулун күнөөкөрлөрдүн колуна салып беришет. Тургула кетели. Мына мага чыккынчылык кыла турган адам жакын келип калды. Ал сөзүн айтып бүткүчө 12 шакирттин бири Жүйүт келип калды. Анын жанында башкы ыйык кызмат кылуучулар менен аксакалдар жиберген, кылыч, сойыл көтөргөн бир топ адам бар эле. Исага чыккынчылык кылуучу болсо, мен кимди өпсөм, ал ошону кармагыла деди да, ошол замат Исанын жанына келип, салам устат деп аны өптү. Иса болсо: досум, эмне үчүн келдиң деди. Ошондо жиберилген адамдар жакын келип аны кармап алышты.
Исанын жанында жүргөндөрдүн бири кылычын сууруп алып башкы ыйык кызмат кылуучунун кулунун кулагын шылый чапты. Ошондо Исага мындай деди: "Кылычыңды кынына сал, кылыч көтөргөндүн баары кылычтан өлөт. Же эмне, атамдан азыр жардам сурап ала албайт деп ойлойсуңбу? Ал мага 12 түмөндөн көп бериштени жиберер." Ушундай болуш керек экендигин билдирген ыйык жазуулар анда кантип аткарылмак? Анан элге кайрылып, каракчыны кармачыдай болуп, мени кармаш үчүн кылыч, союл алып чыктыңарбы? Күн сайын ибадатканада элди окутуп, силер менен отурганымда мени кармаган жок элеңер. Пайгамбарчылыктардын аткарылышы үчүн ушундай болду деди. Ошондо шакирттери аны таштап качып кетишти. Исаны туткундагандар аны башкы ыйык кызмат кылуучу Каяпанын алдына алып барышты. Ал жерге башкы ыйык кызмат кылуучулар, аксакалдар чогулушкан эле. Петр аны алыстан ээрчип, башкы ыйык кызмат кылуучунун короосуна чейин келди. Аяк эмне менен бүтөр экен деп ичкери кирип сакчылардын жанында отурду. Исаны өлүм жазасына тартуу үчүн башкы ыйык кызмат кылуучулар жана Синедриондогулардын баары жалган күбөлөндүрүү издешти. Жалаа жабуучулар көп келгени менен Исага айып кое алышкан жок. Акырында эки адам келип мындай деди: "Бул адам мен Кудайдын ибадатканасын бузуп, аны кайра 3 күндүн ичинде тургуза алам деп айткан." Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучу ордунан туруп: "Эмне жооп бербейсиң? Булардын сага каршы айткан айыптоолоруна эмне дейсиң?" деди. Иса үндөгөн жок. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучага: "Тирүү Кудайдын алдында айт, Теңирдин уулу Машаяк сенсиңби?" деди. Исага: "Өзүң айтып турасың. Бирок мен айтып коеюн. Адам уулунун кудуреттүү Кудайдын оң жагында отурганын жана асмандагы булут үстүндө келе жатканын көрөсүңөр" деди. Ошондо башкы ыйык кызмат кылуучу өзүнүн кийимин айырып жиберип мындай деди: "Бул Кудайга акарат келтирип жатат. Бизге дагы кандай күбөлөр керек? Мына анын Кудайга акарат келтиргенин азыр өзүңөр уктуңар. Буга эмне дейсиңер? Алар өлүм жазасына татыктуу" деп жооп беришти. Ошондо анын бетине түкүрүштү, сабашты, кээ бирөөлөр жаакка чаап: "Кана, пайгамбарчылык кылчы, Машаяк, сени ким урду?" дешти. Сыртта короодо отурган Петрдин жанына бир күн келип: "Сен да Галилеялык Иса менен чогуу жүрбөдүң беле?" деди. Бирок Петр баарынын алдында: "Сен эмнени айтып жатканыңды билбейм" деп таанып койду. Дарбазадан чыкканда аны башка бир күн көрүп, ошол жерде тургандарга: "Бул да Назареттик Иса менен чогуу жүргөн болчу" деди. Петр карганып: "Ал адамды тааныбайм" деп дагы таанып койду. Бир аз убакыттан кийин ошол жерде тургандар Петрге келип: "Чын эле, сен да ошолордон экенсиң. Сүйлөгөнүңдөн эле билинип турат" дешти. Петр ого өтөр карганып: "Ал адамды тааныбайм" деди. Ошол маалда корооз кыйкырды. Исанын корооз кыйкырганга чейин "Сен менден 3 жолу баш тартасың" деген сөзү Петрдин эсине түштү. Ошондо ал сыртка чыгып өксөп ыйлады.